Айылда туруп, ааламды эриктирбеген таланттуу түгөйлөр менен маек. Бири-бирин толуктап турган, көргөн көздү суктанткан жубайлар болот эмеспи? Дал ошондой түгөйлөрдүн бири Ильяс Чыңгыз уулу менен Айтурган Замирбек кызы биздин маек төрүбүздө болушту. Түгөйлөр айылда жашаса да ааламды эриктирбейт. Алар ар кандай кызыктуу видеолорду тартышып, аз убакытта көпчүлүктүн көңүлүн буруп, алкоосуна татыды. Таланттуу жубайлар айылдан шаарга келген учурунан пайдаланып, атайын студиябызга чакырып маектештик. Экөөңүздөр кантип таанышып калдыңыздар эле? Чыңгыз: мен үйлөнүү үчүн кыз издеп жаткам, Инстаграмдан көрүп калдым. Анан эмне деп жазышты билбей жооп бербесе деле керек деген ой менен жашың канчада деп жазып койгом. Анан эле жооп келип сүйлөшүп кеттик. Үйлөнөлү деген сунушту дагы жубайым Айтурган киргизди. 2 айга чукул убакыт сүйлөшүп жүрүп баш коштук. Алгач жолдошум турмуш куруу тууралуу айтып жүргөн. Анан бир күнү эле мен макул үйлөнөлү дедим. Айтурган айым, сиз өзгөндөн болот экенсиз. Ата-энеңиз аксыга турмушка чыгам десеңиз каршы болгон жокпу? Ата-энем макул эле болду. Туугандарыбыз эле алыс дешти. Туугандардын арасында мени келин кылып алам деп жүргөндөр бар экен. Алар бизге бербей, алыска, аксыга берипсиңер дешти. Чыңгыз мырза, Айтурган айым кандай келин? Аябай эрке, эрежени сактабаган келин. Саат 11ге чейин уктайт. Айтурган: менде келин андай болуш керек, мындай болуш керек деген чектөө жок. Эркин эле жүрө берем. Кааласам төргө чыгып кетем. Кээде жолдошум чай куюп жаткан болот, кээде кайненем. Мен кызындай эле жүрө берем. Бул чырайлуу, өңүнө чыккан, чачтары бир тарапка жалтырата таралган, короодогу жалгыз короздой кой коңдогон мырзалар биздин топтун атаандаштары. Бизден биринчи интервью алышына тоскоол болуп, ургулап тепкилесек дагы кетпей коюшту. Эмне эле бул жерге кадаланып алды десе, узак жол жүрүп, ичегелери жабышып өзөрөйүн калган экен. Тамак жешин көрүп, боорубуз бир аз жумшата түштү. Алдына коюлган бир табак манты сен көр мен көр заматта көздөн кайын болду. Курулай гана табак калды. Жегениңер аш болсун мырзалар. Азыркы заманда нан таап жеш оңой олтоң иш эмес. Ошентип курсактарын кампайткан соң өз иштерин улантышты. А биздин топ болсо буларга орун бошотуп берип, бул жылдыздуу үй бүлөдөн интервьюну эртең алалы деп чечтик. Баштадыңызбы? Мен азыр сиздерге ырдап берем. Формама көңүл бурбай эле койгула, негатив жазуулар болбой эле койгула. Мен азыр көйнөгүм даяр, азыр барып кийем, эфирден чыгып. Азыр менин ырым кайгылуу ыр, комузу жок эле, өзүм ырдайм. Комузчум жанымда жок. Андан баштайм. 1 2 3. Күлкүмдү токтотомайчы. Атаң апаң бар кезде ай кимелең, кимелең, ай асманда тийген күн элең, кобураңда сүйлөнө басып, кериле басып жүрчү элең, кийимди тандап кийчү элең, ай модал болуп жүрчү элең, ошонун баарын үйрөткөн сага атаң бир байкуш кимеле. Энеңдин айтар бир кеби бар, аярлап улум угуп ал, катылып жүргөн сандыкта атаңдын келишкен костюм шымы бар. Сатайын дедим, уялдым улум, чак келсең алып тийип ал. Ушундай жаман Салам достор, биз азыр Кытеркага кетип атабыз. Бизди саат 9-та ошол эфирден көрсөңүздөр болот. 9:40-табы? 9:40-та. Түз эфирден көрсөңүздөр болот. Уже келип калдык биз. Много чора на Кытерка. Кандайсыңар? Мен Бишкекке келгенде эле ушундай болуп ачкарак болуп кетти. Мынакей. Бул Айтурган шаарга келди.
Отырып тамақтанып атабыз. Эме кылып койгула. Мага каттап кой. Звезданы көрдүңөрбү? Звезда. Звезда Бишкек, звезда. Аксынын звездасы келип туруп Бишкекке. Кутман кеч достор, уже кеч болуп калды. Биз азыр Супер ТВдан чыктык. Жок, Супер KGден чыгып, уже Супер ТВга кирип кетип атабыз. Буюрса көрө аласыздар. Мага алсын боло тургандар. Биз Супер ТВга келдик. Вечера. Салам достор, биз азыр Супер ТВ каналында түз эфирдебиз. Бизди көргүлө. Бул чара. Кандайсыңар? Аксыда ушундай. Bir айылдан экинчи айылга барыш үчүн мындай дөңдашып өтөбүз. Азыр көз кетти азыр. Жок дегенде мынан алдап атат. Мынан же бир эшеги жок экен, минип алайын десек. Күрбе. Алай дейм. Аксыдан эмне кылып жүрүң адашып? Кандай экен, туугандар? Кандай экен? Мыяк тартсаң, мыякта тоодон бияққа өтүп кетти. Мыяктан биз мыякка карап кетип атабыз. Бирөөнкүн альчалап кетип атабыз. Мен ушинтип жөө басып атам. Сатта карачы эмне деген жаратылышты көрүп келатат. Же жаратылышында таштан башка эчтеке жок. Ташка сыйын сенде таш жок сен жакта. Мен жакта чөптөр бар. Жеңе келип атасыздарбы? Кана. Мени карап койчу. Жаным. Ан сен сөм дептирби? Ан не дептир? Тиңкилдеп тортты көтөрүп алып. Кага кетип атат мына. Şunu taş gibi. Al. Özün al. Daha bir cığılıp görçey. Torttu. Ben geletkanla aytkanmış tort. Жеткиче экөөбүздүн башыбызга келип калбаса болду деп. Жеттик. Эми ылдый түшүп кетти азыр. Ана үйгө барабыз. Мына үйгө. Мен сүйгөнүм тиңкилдеп кетип атат.